Атат короче, кетип атат. Кандай? Hello. О, ассалому алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Тынчсызбы? И көп таптым. Тааныдыңызбы? Таныдым. Кандай ден соолук, жакшы чыктыңызбы? Жакшы, жакшы. Машалла. Жакшы болуп чыгыпсыз, эң башкысы. Сонун болуп чыгыпсыз. Кандай, операция жеңил өттүбү? Кыйналбадыңызбы? Азыр жакшы эле абал? Кыйналбай элесизби? Буюрса, кечээ түндө келдик. Операцияңызга жетишпей калдык. Документтер бүтпөй калып, жетишпей калдым. Операция күнү жаныңызда болоюн деп ниет кылдым элем, жетишпей калдым, бир күн кеч калдым. Көп тартынбаң, көп тартынбаң. Тынччылыкпы Кыргызстанда? Тынч, Кудай буюрса, тынч баары, салам айтышты. Жакшы элесизби? Кыйналбай элесизби? Наркоз таркадыбы? Дарыларын берип, жакшы эле карап атышабы? Наркоз берип тура берет экен, берип тура берет экен, берип тура берет экен, берип тура берет экен. Тез тезби? Эмнеге? Жериңиз кыйналса, айтыңа, карайбыз. Же неме болсо, шарт айтыңыз, переводчиктерге айтып, мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп. Биз пока, Кудай буюрса, ушул жерде болобуз. 10 күн, 10 күн. Кыйналып атасызбы? Жакшы. Жакшы эле, жана уктап турган көзүм анча. Сиздин операциядан чыкканыңызды мен эл менен бөлүшө элек элем, канча эл кыжаалат болуп, сарсанаа болушуп, Кубаныч ага эмне болду деп. Феруза эже, кандай? Жакшыбы? Жакшы, Кудайга. Сүйүнүп калдыңызбы? Сүйүнүп калдым. Эл журтума, баарыңыздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо Медер Ахмет аманаттарга, Сапар Медер Сапарбаевка дагы Алла ыраазы болсун. Ушундай дүйнөгө келип, операциядан чыгып, мына Медер өзү дагы келип калды биздин жаныбызга, пешенебизге. Баарыңыздарга чоң рахмат. Буюрса, Талант агага чоң рахмат, ошо сиздин жетекчиңиз. Сиздерге дагы Алла ыраазы болсун. Ушул Кубанычтын жанына келип отурабыз азыр. Медер өзү дагы ошо келди. Ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар. Чоң чоң ыраазыбыз сиздерге. Буюрса, рахмат, эже. Алла Таалам ар бирибизге ушу чексиз чексиз сооптор жазган болсун. Кубаныч ага, башка оорубаңыз, эң акыркы оорулардын бири болсун, Кудай буюрса. Балдарыңыздын жакшылыгында бар болуңуз дайым, Кудай буюрса. Бир өтө чоң бир сыноону жеңип турасыз, иншалла, Кудай буюрса. Жакшы болуп чыгасыз, Кудай кааласа. Донордон кабар алып чыгайлы эми, донор жакшы эле бекен? Кыргыз эл. Карындашыңызга рахмат, Алла ыраазы болсун ушу карындашыңызга. Карындашыма рахмат, урук туугандарга рахмат. Талант менен Медерге дагы рахмат. Токого. Эми кыргыз элине чексиз рахмат. Рахмат. Ушул мени колдоп, ушака Индияга чейин. Рахмат. Переживать болуп, операция кирип, мына эсен аман алдыңарда турам. Мейли, барып бергиле карындашыма дагы. Үй бүлөңүз менен бактылуулук өмүрдү сүрүңүз эми. Төрт балаңыздын жакшылыгында болуңуз. Жубайыңыз ушу Феруза эже менен дайым бир жакшылыктардын үстүндө гана болуңуз. Ушу аялыңызга да ушунчалык Аллах Таалам чексиз чексиз ыраазы болгон болсун. Сизди деп жеп аткан оокатын таштап коюп, аябай катуу аракет кылды. Алла ыраазы болсун. Кирип биз донордон кабар алып чыгайлы, Кубаныч ага. Биз ушул жерде болобуз, буюрса, кабарлашып турабыз, маселе болсо, байланышып турабыз. Анан докторуңузга да кирип жолугам, иншалла, азыр. Эми жакшы. Өтө мощный больница экен, а. Жакшы элеби? Акырын, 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 акырын. Кандайсыз, эже? Кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Мен Медер. Кандай, кыйналбай элесизби? Жеңил эле чыктыңызбы? Жакшы. Атыңыз ким сиздин? Зарина. Нет, свет аябай жанат эле, жанат. Эшикти жаап коелу. Свет жанып турсун. Ага, дагы. Мен сүйлөсөм, мурунум айланып кетти. Сөз сүйлөбөй эле кой, сүйлөбөй эле. Жакшы экен. Мен сизди жан көрүп атам, эже. Кубаныч агага донор түшпөй, сиз чын жүрөгүңүз менен, чын ыктыярыңыз менен ушул агамдын ден соолугун сактап калайын деп, те Москвадан, Россиядан келип, документтериңизди тууралап, ушул жака келип отурасыз. Мен сизди, эр жүрөк адамды, мындай сейрек кездештирем да. Алла ыраазы болсун, эжеке. Агаңыздын ден соолугун сактап калдыңыз. Азыр кирип чыктык. Өтө сонун сүйлөп, кадимкидей, мурункудай. Жакшы. Өтө чоң соолукка болдуңуз, эже, Кудай буюрса. Агаңыздын ден соолугун сактап калдыңыз. Биз сөз менен айтып жеткире албайбыз. Аллах таалам сизге чексиз сооптор жазган болсун, узун өмүр берсин, ден соолук берсин, эжеке, Кудай буюрса. Жакшы болосуз, бул ооруну көрбөгөндөй эле өтүп кетесиздер. Кыжалат болбоңуздар. Канча мурда күнү чыктыңыз, а? Операциядан, а? Буюрса, баары жакшы болот. Мынакей, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, биз азыр Кубаныч аганын алдында турабыз. Мен ниет кылдым элем, кечээ күнү ушу операция күнү жетип келсем деп. Бирок баардыгы бир Алланын буйругу менен экен, жетишип келе албай калдык, документтерибиз бүтпөй. А бирок дагы да алдында турабыз, Кудай насип этип, мынакей. Аман эсен операциядан чыгып, Кубаныч аганы азыр көрүп турганыма мен ушунчалык сүйүнүп турам. Анткени бул кишинин абалы аябай оор болчу. И маселе дагы аябай оор болчу. Телевизорду өчүрүп койсоңуз. Телевизор. Пульту кимде экен? Ошол. Маселе дагы аябай оор болчу. Чынында Кудайга шүгүрлөр болсун. Ушул Кубаныч аганы ийгиликтүү, аман эсен операциядан алып чыккан ушу ак халатчан Индиянын врачтарына мен терең ыраазычылык билдирем. Аллах таалам булардын ушу колуна бир дайым ушу жакшылыктарды гана жаза берсин. Эч качан жамандык көрүшпөсүн. Чынында биз сөзүм менен мен айтып жеткире албай атам. Анткени Кубаныч агадай риск операциялар, оор операциялар чанда гана кезигет экен. 18 сааттык операциядан чыгыптыр. 18 саат операция болуптур. Эртең менен донор саат 7де кирип кеткен. Бейтап Кубаныч ага 10до кирип кеткен. Кеч эртең мененки, келерки эртең мененки саат 4тө, таңкы 4тө операциядан чыгыптыр. Врачтар ошондо 20 саатка чукул жумуштун үстүндө болуштур. Алла ыраазы болгон болсун. Кубаныч ага кимде ким жардам берген болсо, кимде ким кол сунган болсо, баардыгына чексиз Аллах таалам соопторду жазган болсун, иншалла. Талант ага, Кубаныч аганын кайрымдуулук концерттеринде, марафондорго чуркаган ырчыларга, мырзаларга, жалпы кызмат кылган бир туугандарга, кыргыз элиме терең ыраазычылык. Дагы да мына караңыздарчы, бир адамдын өмүрүн сактап калдыңыздар. Адамдын өмүрүнө себепчи болдуңуздар сиздер. Бир өтө чоң соопко ээ болдуңуздар. Төрт баланын атасын бул жашоого алып калдыңыздар сиздер, мекендештер, бир туугандар. Сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин дубаңыздар менен бунун баардыгы. Биз сиздерге ишенгенбиз, жардам берип, Кубаныч аганы бул жашоого алып калат деп. Албетте, баардыгы Алланын колунда, Алланын буйругу менен, бирок ошолго сиздер себепчи боло алдыңыздар, мекендештер. Алла ыраазы болсун. Баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Мен ыраазычылыгымды билдире албай турам. Мына азыр астына келип, ушунчалык сүйүнүп турган чагым. Кубаныч аганы аман эсен көрүп турганыма сүйүнүп турам. Кудай буюрса, жакын күндөрдө алдыңыздарга барып, сиздер менен жүз көрүшүп, учурашып, сиздерге дагы өздөрү бир ыраазычылыгын билдирет деп ишенебиз, Кудай кааласа. Баарыңыздарга чоң рахмат, кыргыз элим. Алла ыраазы болсун. Рахматуллахи баракатуху. Билдиңиз да. Аны түшүндүм. Азыр сиз Кубаныч агага кандай тууган болосуз? Мен Кубаныч ага, менин апам менен Кубаныч агам экөө эже сиңди. Бөлөбүз. Бөлөсүздөрбү? Машалла. Бөлөңүзгө ушинтип ооруңузду берип турасызбы? Мен Кубаныч агамды апам ушунчалык жакшы көрчү. Мен апамдын арбагы ыраазы болсо экен. Машалла, машалла. Бул көрбөгөндөй эле өтүп кетет, бирок өтө чоң соопко ээ болдуңуз, эже. Агаңыздын өмүрүн сактап калдыңыз. Анан сиздин анатомияңыз 500 кишиден бирисинде гана чанда кезигет экен да. Сиздин бооруңуз оң жакта болсо, бөйрөгүңүз сол жакта, ушундай тескери экен, тетири экен. Бирок ошого да карабай, ушу JP деген клиникада ийгиликтүү операция алып чыккан ушу Абидов деген врачка мен терең ыраазычылыгымды билдирем. Өтө чоң операция, риск операцияны алып чыкты аман эсен. Жакшы элесизби баары? Кудайга шүгүр. Сиз өзүңүз ыктыярыңыз менен келдиңизби? Өз ыктыярым менен, ооба. Москвадан Бишкекке. Үстүмдө алла турат, кантип ыктыярым менен Үч келбейм. баласын таштап. Машалла. 1 жашар кызым бар. 1 жашар кызын таштап, Бишкекте менин үйүмдө күйөө балам карап отурат. Өзүнүн уясы менен үч баласын таштап, Москвадан Бишкекке, Бишкектен бул жака учуп келди. Жолдошуңуз мындай с удовольствием ыраазычылыгын берди. Мындан биз Кубанычка донор түшпөй калды деп укканыбызда, эми уга элегибизде деле, если болбой баратса, жардам бере турган оюбуз да бар болчу. Кудайга шүгүр, жолдошум өз ыктыяры менен жиберди. Жакшы эле балдарымды карап отурат. Аман эсен жакшы болсок дагы. Иншалла, буюрса, жакшы болосуз. Өтө жакшы ишке себепчи болдуңуз. Мындай айтканда, бул Кубаныч ага кантип, каяктан донор табабыз деп турганда, мына сизди Аллах Таалам жиберип койгон экен, буйруп койгон экен, келип отурасыз. Бир тууган агасы түшпөй калды, биякта эжелер да түшпөй калып, мына сиз келип, мына аман эсен чыгып отурасыз. Кудай буюрса, чоң рахмат сизге. Ушул кайнысынан аябай ыраазы болуп атабыз дагы. Агасына өз үнөсү менен келип берип, баардыгына ыраазы болуп, эл журтума да ушуга ыраазы болуп атышат. Тууган уруктары, акылары, эжелери дагы бетип сурап атышат бул жерде эжебиз, кызымдай эле болуп калган деле. Ошо баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Кош. No video, no video, No video. No video. Good. Yes, patient. Кубанычбек, окей. Okay, but don't, No problem. No problem. Thank you. Don't allow in this side video. Thank you. Same. Okay. Same, thank you. Мынакей, туугандар, караңызчы, мынтип бейтаптын жанынан бир мүнөт да жылбайт экен. Дарыгерлер карап отурат. Мынакей, урматтуу мекендештерим, урматтуу кыргыз элим, азыр Кубаныч агадан ушу келер заматта эле Кубаныч агадан алгач кабар алып чыктык. Абалын көрдүңүздөр, Кудайга шүгүр, мыкты, баары жакшы. Өтө чоң риск операциядан чыкты. Мекендештер, биз сиздер менен бөлүшө албай турдум, келип бөлүшөмүн деп. Мен булардын операциядан чыгышын күтүп отуруп, түнкү саат 1де мага кабар айтышкан, операциядан чыкты деп. Бирок мени кыжалат болбосун деп, мага ошентип коюшкан экен. Ал маалда донор операциядан чыга элек болчу, саат 4тө чыгып, 18 сааттык операциядан аман эсен чыкты. Мекендештер, Кудайга шүгүр, баары жакшы, баары жакшы, иншалла, аман эсен чыгып алды. Кубаныч агага ар бир ушул операциясына кимде ким себепчи болгон болсо, баарыңыздарга Аллах Таалам ыраазы болсун. Ар бириңиздерди атыңыздарды айта албасам дагы, ыраазычылыгымды билдирип кетем, жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирип кетем баарыңыздарга. Мекендештер, чоң рахмат баардыгыңыздарга, терең ыраазычылык билдирем. Алла Таалам ыраазы болгон болсун сиздерге. Дагы да ушундай көптөгөн инсандардын өмүрүн сактап калууга себепчи болуп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. JP деген госпитал, больница. Буюрса, баары жакшы. Мынакей. Кошо келип, зыярат кылып жүргөн Татынайымдын ата энеси, Эл Амандын ата энеси, бир апасы, бир туугандары менен келип кабар алып, зыярат кылып турабыз буюрса. Чынында бул жерде баары бир туугандай болуп калышкан. Бири бирин карашып, сурашып. Биз менен кошо кичинекей ширин кыз дагы кабар алып келип турат мынакей. Татынайым, Кубаныч агаңа кирип чыгасың азыр, а? Апаңдар кирип кетти буюрса. Азыр көрүп чыгасың, а? Сонун экен буюрса. Мына ушу кыз дагы келип карап, кабар алып, зыярат кылып жүрөт мынакей.